Мына ушундай жагымдуу чыгармадан кийин биздин куттуу студиядагы эртең мененден бери сиздерди күтүрүп жаткан конокторубуз бизде конокто. Демек биздин конокторубузду тааныштыра кетсе? Албетте, продюсер, актер Эркин Парпиев агабыз келген. Кош келипсиз. Ошону менен биргеликте эле актриса, өзгөчө башы көрүнүп келе жаткан актрисалардын бири Акмаанай Исабаева. Кош келипсиздер. Кош келипсиздер. Кутман таңыңыз менен. Кандай тосуп алдыңыздар таңды? Өтө кыйынчылык жараткан жокпу эртең менен туруп келгиле деп? Жок, негизи уктаган жокпуз негизи. Кече ошто жабык көрсөтүү болгон. Кинонун ачылышы. Кинонун ачылышы, супер келиндер. Анан 12-лерде силерди чакырып калган экенсиңер, уктаган жокпуз. Уктап калбайлы деп. Уктап калбайлы деп, жакшы. Негизи эле дайыма эрте турасыздар? Негизи мен саат Актерлор 8ге чейин уктаган эмесмин. Өтө эрте турат. Ушундай тарбия алгам да. Жакшы экен. Жакшы экен. Манай сиз эртең менен Бизде уйку кеңири десең. Таң калма саат 11-де туруп коесуз. Ооба. Жакшы экен. Ардактуу телегөрүүчүлөрдүн эсине сала кетели, кече күн мурун бизде Ош шаарында Супер келиндер аттуу кинонун бет ачары болду. Барыңыздарды киного чакырабыз. Кинодо өзгөчө атайын билеттерде жөн гана билеттер берилбестен, билеттерде атайын оюндар ойнотулуп, өзгөчө баалуу билеттер ошону менен биргеликте эле Турцияга, Дубайга 2 кишилик путевка билетес алып келсеңиздер, аябагандай жакшы мүмкүнчүлүктөр бар экенин айта алам. Кино негизинен мыкты болгон. Жалпы эле негизи бүгүн кино жөнүндө сүйлөшсөк, бирок ага чейин биздин Акмаанай кызыбызга кызыгып жаткан телекөрүүчүлөр да болсо керек. Кайсыл жактан болот же кайсыл жактын тургуну, кандай кыз деген сөздөр болушу мүмкүн. Өзүңүз жөнүндө айтып кетсеңиз. Өзүңүздөр тууралуу кыскача. Мен Нокаттан болдум. Дагы бизде таги төбү деп коет го. Ошто эле өсүп чоңойгом, Ошто окугам. Ош муда, ошо финансы юридикалык колледжде окудум. Очный 3 жыл зорго. Кесим боюнча юристмин, анан азыр уже высшее образование заочно окулуп атат. Бирок Ош улуттук драма театрында актриса болуп иштейм. Жакшы. Эркин ага балким сиз дагы кыскача айта кетсеңиз. Мен Жалал Абад областынын Алабука районунан болом. Жалал Абадтын кулуна. Анан кесибим боюнча эл аралык мамилелерди бүтүргөм. Кытай тили адистигин. Ошол иштеп атабыз. Жакшы. Өзгөчө кечеги киного биз дагы барып күбө болуп аябагандай жакшы маанайда кайттык. Кинону көргөндөр дагы аябагандай өзгөчө шаң менен кайтышты. Күлө берип көзүбүздөн жаш чыкты деп аябагандай сөз кылып кетип жатышты. Ушул супер келиндердин таржымалоо тууралуу токтоло кетсеңиз, кандай идеялар кантип жаралып калды? Супер келиндер негизи вот менин досум режиссер Сапар Сайназаровдун башында мурдатан эле бар болчу, ал ойлонуп жүргөн бул темада. Анан Кайненеден кийин Кайнене фильминен кийин ал сөзсүз тарталы деп. Анан сценарийге отурганда негизи сценарийге чоң салымын кошкондор Сапар Сайназаров, Динара Багышбаева, анан Болотбек Тилек. Ошо отурушуп сценарийди жазышты. Анан ошентип жаралды фильм. Жакшы экен. Биз улантабыз ардактуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн бизде эске сала кетсек, конокто продюсер, актер Эркин Парпиев жана актриса Акмаанай Исабаева. Чалыр дейбиз. Ол чалар да болот. Негизи эле кечеги кино тууралуу сүйлөшөлү. Супер келиндер аттуу кинону жарыкка чыгардыңыздар. Кинону жакшы бүтүрүп алдыңыздарбы? Кандай ийгиликтүү бүттү деп сурайлычы. Эртең менен көрүшүлү мени үйдөн алып кетти да. Жеңилдешүүбүз менен деп куттукташып келдик бири-бирибизди. Канча убактын алды ушул кино? Негизи жарым жылдан ашык тартылды. 2019-жылда бул уже экинчи фильм да чыкканчы. 6 айдан ашык убакыт. 6 айдан ашык тынымсыз эмгек, тынымсыз ошол ортодо эч кандай токтоп калуу болгон жок да. Анан жакшы эле болду, ошол бүтүрүп алдык. Жакшы. Неме көрүүчүлөрдөн дагы кечээ аябагандай көргөндөрдөн дагы жакшы пикирлерди алдык. Анан кийин ролдорду бөлүштүрүүдө кандай тандадыңыздар? Негизи вот режиссер анан сценарийди жазышып атканда уже ар бир адамдын характерине, кыялына карап ролду уже сценарий менен кошо жаралат да. Буга муну көрөбүз депчи. Сценарий бүткөндө
ролдор дагы такталып кетет. Негизинен ушул жазылган сценарий боюнча эле аткарып эме кылдыңарбы же кинонун тартылуу учурунда өзгөрүүлөр болуп кетти? Динка же десең, Динка же кылды деп. Эми багытыбызды тактап алабыз. Анан импровизация болот көбүнчө. Өзгөрүүлөр болот. Анан жаңы идеялар келип калышы мүмкүн. Анан дагы мүмкүн кичине кошулуп кала турган, алып кала турган жерлери болот да, сөзсүз. Анан 100% жанагы сценарий менен кетпейсиң да. Жакшы экен. Кинону көргөндө аябагандай сиңдүү, анан оңой жеңил эле тартылып калгандай көрүнөт, бирок аябагандай кыйын учурлар бар экен да. Кайсыл көзөрмөмдерди тартуу кыйынга турду? Акман айт. Мен азыр сразу ошо Динараны сүзгөнү деп. Ишенгилешем 24 бөлмени тарттык. Кайсыл учурда? Жана урат го мени. Бетке чапкан. Кофе деген жерде. Ошо жерде. Бетке 24 жолу чаппадыбы? Жок, эми ал жерде чаппайт деп. Бирок ошону билбейм, 24 бөлмени тартканбыз, анда еще жайда күн ысык, баарыбыз түтүп обед болуп калган, баары менин съемочный группа баарды мени күтүп атат, Акманай ушуну нормально жыгылып берип койчу депчи. Эмнегедир ошо жеринде эле кыйналгам. Урулганда жыгылып түшүш керек эле. Ооба, же мен эрте жыгылып түшөм, же жыгылбай тура берем. Унутуп калам да, ура бергенде жок, колум мындай эле өтөт, Акманай коркпочу дейт да. Ооба деп эле ошол жери эле азыр деле эстейм. Демек, урбай туруп эле баягы экинчисинде сүзгөндө жыгылып түштүңүз го, мурдуңузга сүзгөндөчү. Биринчи эле сүзүшү керек болчу. Кийин жыгылган болбой болот. Кармап туруп мотор дегенде кой берет. Эркин мырза, айтсаңыз, сиздин ролуңузду аткарууда өзгөчө комедиялуу учурлар көп кездешиптир да. Сиздин өзү көргөнүңүздө баягындай терс карманды аткара тургандагы аябагандай жакшы Типаж ошондой. Дагы терс кармандарды аткарсаңыз дагы жакшы болчудай да. Анан кечеки мисалы баягы сөйкөнү, шакекти кошуп жеп койбодубу? Ошол учурлардагы өзгөрүүлөр атайын немеде сценарийде ошондой жазылганбы же атайын ошол жерде эле иштеп өзгөртүп, балким атайлап комедиялаштырып идиңиздерби? Жок, бул негизи сценарийде бар болчу. Анан эми негизинен өзгөргөн жок. Анан мен ролумду билбейм, эми кандай болду, кандай жок. Өзүм көрө элекмин, кече конокторду киргизип, пока чай пай бергиче төргө өткүзүп дегендей. Анан өзүң жага бербейсиң го, негизичи мындай кылсам болмок экен дегендейчи. Өзүңүздүн аткарганыңызды кээ бирлер өзүн кайрадан тасмадан көргүсү келбей калат го. Андай болбойбу? Жок, мен азыр мындай кылайын деп атам. Биринчи элдин көз карашын билейин, жакшы десе көрөм. Болбосо жөн эле коем дегендейчи. Жакшы. Акман ай, айтсаңыз, азыр биздин телекөрүүчүлөр кино кандай болду экен деген табышмактуу ойдо дагы турат да. Бул кыз кандай аткарды экен депчи. Кечеги кинодогу көзөрмөмдөрдөн бирди кыскача аткарып берсеңиз кандай болот? Балким жеңеңиз менен урушкан жердеги телекөрүүчүлөргө айта кетсек, Акман ай аябагандай Митам кайынсиңдинин ролун аткарган. Кыкыр электи айтып кой, мен чочуп кетпейм. Ошол биринчи тизер чыкканда, баягы жер чыкканда кофе даярдап бербейсиз дегенчи, ошентип жана көп жазып калды баягы эмеден, социалдык эме жак тармактардан. Кофе деген кыз сенби деп уже кофе деген көз калмай, кофе деген бойдон чалкаган кеттим дейт го. Ошо кантип аткарат десе. Жеңе деген нерселер көбүнө эсте калып кулакка сиңип калыптыр уже ошондой. Нурайымга айтып көрсөңүз, жеңе кофе деп жолсуп балким. Мен сизди жарым сааттан бери чакырып атам. Эмне окупай атасыз деп. Жакшы экен. Дагы кандай алдыда максаттарды коюп жатасыздар кинонун артынан? Мисалы, ушул жылы 2 кинону жараттык деп айтып жатасыз. Бир эле жылда бул аябагандай жакшы ийгилик десек да туура болот. Дагы кандай максаттарды коюп жатасыздар? Балким дагы ушул эле команда менен жаңы кинолорду ойлоп таап, иштеп жатасыздарбы? Эми буюрса, команданын уюткусу азыр чогулуп калды. Анан команда ушул эле бойдон калат деген үмүттөбүз. Анан бирок кошулат. Башка жаңы кармандар, жаңы мүчөлөр кошулат командага. Анан ушул бойдон токтоп калбайбыз. Биз буюрса кышкыга
бир жакшы жаңы проект план кылып атабыз. Жакын күндөрдө мүмкүн тизерин көрүп каларсыңар. Жакшы. Балким алдагы ушундай комедия болот же Буйруса комедия болот, бирок семейный эмес бул жолу. Семейный болбойт. Сценарий башкача. Сценарий башкачараак. Жакшы. Азыр ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздерге сыр болуп жаткан кино тууралуу кыскача көз илмемди көрүп, анын үстүнө маек куруп улантабыз, Кинодон кыскача үзүндү көрөбүз. Алты ай мурда ошол баягы Кайне деген фильм тартканбыз, билесиздер. Ошол чыккандан кийин ошондо дагы көптөгөн бир ойлорубузду берели дедик, бирок тилекке каршы баягы убакыт тар болуп калгандыгына байланыштуу ошол калган беретон ойлорубузду ушу Супер келиндер комедиясына жазып кошуп тарттык. Көптөгөн адамдардын угамында ушу негедир биздин кинолор анча эмес, өзбектин кинолору жакшы, өзбектин да кинолорун көрүш. Анан көрүп чыктым, бүт өзбектин кинолорун көрсө, алардын кинолору жашоодон алынат экен. Болгон нерселерди. Адамга жакын да. Анан ойлондум. Элдин жашоосунан алган болгон акыйларды чындыкты элге тартууласаң, ошо элге жагат депчи. Ошондон биринчи жолу Бунт деген кинону тарттык. Элге жакшы кабыл алды, тарбиялык маанилер жакшы болду. Жакшы сөздөрдү уктук. Андан кийин Кайнене, анан буюрса Супер келиндер тасмасы чыгат. Сапар Сайназаров агабыздын атасы Арзамат Бейликтен бул кинонун режиссерлору. Эң чоң менин кызматым бул актерлук чеберчилик. Башкы каармандын бирөөсүн мен жараттым. Ошол актерлуктан башка берки кызматтар мен үчүн чоң жаңылык болду өзүм үчүн. Себеп дегенде өзүмдүн кино тармагында режиссерлук жактан толук кандуу сынап көрө элек болчумун. Кыска эле кыска метраждуу же клиптер ошолорго эле гана режиссер болуп келгем. Азыркы Супер келиндерде экинчи режиссер. Сапардын жардамчысы болуп чоңураак кызмат аткардым десем жаңылышпайм. Ошол мага аябагандай чоң жаңылык болду. Анан бул кинонун айтайын деген ою абдан чоң. Кайненеге караганда мунун дагы башкача бир элге берейин деген өзүнүн айтайын деген ойлору бар. Сунуштар керек болуп атат. Колум сурайм дейсизби? Менде son идея бар деп коебуз. Элестетсеңиз, козумузду колунан жетелейсиз. Козу? Эми мындай сунуштун кызыңыз деген Кино жакты сизге? Жакты, өтө жакты. Кайсы учур жакты, кайсы учурлар эсте калды сизде? Эсте калган ушу келиндердин немеси да кайнененин алы немеси мындай катуу. Аябай комедиялуу фильм болуптур чындыгында. Зал аябай чындыгында аябай шаңгат болуп, аябай жакшы көңүл калтырды. Мен баштан аягына чейин эле күлүп отурдум. Сон Ардактуу телекөрүүчүлөр, жогоруда кино Супер келиндер аттуу кинодон үзүндү көрдүк. Ушул кинонун үстүндө маек куруп жаткан чагыбыз. Эркин байке айтсаңыз, ушул кинонун үстүнөн иштөөдө негизи эле канча убакыт кетти? Мисалы, тартканга чейин эле же болбосо сценарий даяр болуп, команда тез эле чогулуп иштей алып кеттиңиздерби топ менен? Негизи сценарийге 1 айдан ашык убакыт кетти. Командабыз уже даяр командабыз бар болчу. Ага Акманай келип кошулду. Анан ошол 6 ай, жарым жылдын ичинде тарттык да. Бирок жарым жыл дегенибиз неги биз 1 жылга эле тете болуп калды. Себеби тынымсыз иштедик. Кээ биринде 24 саат иштеген күндөр болду. Кээ биринде укташпай анан жайдын күнү тартылды. 10 саат 9-10го чейин эле, 9-10го чейин тартасың, анан эс аласың, себеби күн өтө ысып кетет. Макияждар ага баштайт. Анан даже камера иштебей калып аткан күндөр болду, күндүн ысыгына жайында өтө жанагы. Ошо менен эгер 24 сааттан эсептеп туруп анан күнгө бөлсөң 1 жылдай эле тартып калдык го дейм. Жакшы. Ошол топ боюнча бир чогуу жүрө бергенде бири-бириңиздерден жадап же болбосо мындай кинодон жадап кетпейсиздерби? Түйшүгү тууралуу айта кетсеңиз. Эми кинодо
Фильмибизди көргүзгү келбей калбадыбы? Биз чогуу жашаттык, сиз келип кеттиңиз да. Мен жумушум бар башка жакта, анан мен келип кетип тартылып аттым. Анан кинонун түшүгө эми мисалы эрте турасың жайында. Анан режим жок да, айтылган режим жок. Режим режиссер менен оператор айтат, могул режимге даяр болгула депчи. Эми бардык иштин түшүгү бар, бирок биз бардык күчүбүздү ушуга салган үчүн эми адам болгондон кийин кичине келишпестиктер деле болду окшойт ичинде. Киночуларда түрдүү. Ооба, эми ал анан билбейм, ач калып ток калып деп айтпайын, аракет кылдык. Эми бул биз жактан да как продюсер катарычы. Жакшы эле болду го дейм, э? На высшем уровне дейм. 24 жолу кайталаганда Акманайды ыйлатпадыңыздарбы? Жанагыны эстеп кеттим. Урушканын айтып салаңыз да. Айтып сал эми. Жанагы неден на пескоблоктон ары чыкпадым деп. Сиздин дагы бир эпизодуңуз бар, Акман айдын үйдөн качып баратканда Динара же келип столду алып коет. Ошол жерлердин тартуу кандай болду? Же бир жолу жыгылганда эле болду, тартылып калдыбы? Жыгылганын көргөн жок, бирок. Жок, жерге жыгылды. Бирок тарс деген үн чыкты, бирок көргөн жок да. Терезеде тырмышып жаттыңыз го? Ошондо бутуңуздан бирөө көтөрүп турду? Жок, анда өзүм эле асылып тургам. Мен ташта өзүң дегенде ал жактан Динка тутуп алган өзү. Тутуп алды секиргенде. Андай жакшы болуптур. Дагы алдыдагы максаттар тууралуу бөлүшө кетсеңиздер, балким кандай бир башкача деңгээлдеги кинолорду тартсак деген өзгөчө максаттар бардыр. Эми алдыда буюрса, эми биз баарыбыз эле биздин күйөрмандар дагы кинону көргөндө Голливудка салыштырышат. Же Болливудка салыштырышат. Анан биз деңгээл дегенде биз эми Голливудтукундай кылганга аракет кылып атабыз, бирок биз өзүбүздүн Голливудубуз да, биз деле өзүбүздүн фильмди Голливудтукунан кем деп ойлобойбуз негизичи. Ошондой эле эмгек, ошондой эле сыноолорду талап кылат. Анан аракет кылып атабыз, эми көрөбүз да. Жакшы. Кыргыз тасмасынын кино жаатында башка өлкөлөргө салыштырабызбы? Балким Азияда эле орду кандай айырмасы салыштырганда? Эми негизи биздин сапаты жагынанбы? Жок, бизде сапат деле бар негизичи. Анан кандай десем, кыргыз киносу өнүгүп атат, азыр көрүп атасыңар, тынымсыз тасмалар тартылып атат. Тартылган сайын бири-бирине атаандашып, мисалы техникалар жагынан, мисалы мурда дубляж кылчу фильм өткөндөн кийин азыр уже мындай эле жандуу жаздырып атабыз. Анан эми негизи казактарга салыштырмалуу да, өзбек туугандарга салыштырмалуу, орустарга салыштырмалуу деле биздин кинолор да өсүп атат да. Өсүп атат, өзүнүн бизде эл дагы эми кинотеатрларга уже көп барып баштады. А бул кино үчүн өтө керектүү да. Мисалы үчүн биз кино тарткан, Кыргызстанда кино тарткан адам же өтө фанат болуш керек, кино тарттам деп, же өтө бай болуш керек дегендейчи. Эки мүмкүнчүлүк. Ооба, эки мүмкүнчүлүк. Себеби мисалы үчүн биз кайненени супер келиндерди тартканда дагы өзүбүздүн жаныбыздан каражат иштеп тарттык. Бирок мен үчүн продюсер катары мен үчүн кинонун көбүнчө сурап калат го, мүмкүн силер деле даярдап отурсуңар керек, суроочу, эми коммерция кандай болду депчи, кандай болот деп. Ал не важно да, биз өзүбүз жакшы көргөн нерсени кылып атабыз да. Жакшы көргөн нерсени кылгандан кийин, значит, буюрса Орто Азияда дагы, дүйнөдө дагы үмүт кылабыз, өзүбүздүн ордубузду табабыз деп. Эгер кылбасаң билбейсиң да. Мүмкүн болот, мүмкүн болбойт. Рахмат, убактыбыз дагы соңуна келип баратат. Акман айга дагы кыскача суроо берип калсак, Акман ай, сиз ушу келечекте өзүңүздү чындыгында эле кино жаатында тасмада көрөм деп элестетчү белеңиз? Анан алда кандай максаттар бар, кыскача айтып кетсеңиз. Кичинемде Эсмералда киносун көрүп, ошодон кызыгуу пайда болгон. Анан өзүм айттым го, кесибим юрист болсо да театрда иштейм деп. Вакыт көрсөтөт. Иштеге дей албайсың эми азыр. Дагы сиздин сурооңузга улай эле, ошол сценарийди алганда кандай
кандай ойлор болду? Мисалы, мен ушундай роль аткарат экенмин, ушул ролду жаратат экенмин, кандай болот деген ойлор болдубу? Болгон жок, ал эми өзүм да дейм. Режиссер чакырып атканда оштон кандай эмне кылам, мындай жакшы элеби деп мен да сразу баягы бизде оштукча баягы кучакташкан жерлери болсо тартылбайм дедим да. Десем, ой, андай эмес, келесиң мындай стервасың да өзүң эле ойноп коесуң деди да. Ошо. Жакшы экен. Кызыктуу маек менен отурганда убакта вот эле өтүп кетет эмеспи? Ардактуу телекөрүүчүлөр, Супер келиндер киносун көрүүгө барыңыздарды чакырабыз. Чынында эле өкүнүчтүү калбайсыздар. Анан дагы өзгөчө белектер дагы күтүп турат экенин эсиңиздерге сала кетели. Бүгүн бизде конокто Эркин Парпиев, продюсер, актер жана Акмаанай Исабаева актриса болду. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Телекөрүүчүлөргө рахмат. Коштошуп алсаңыздар болот. Эркин микрофону. Кыргыз элге берип Кыргыз элибизге. Тынччылык болсун, главный. Жакшы. Ооба, ден соолук болсун баарыбыз. Бардыгыңарга чоң ийгиликтер, ден соолук, анан келгиле, кинону көргүлө дегендей. Көрүп, сын пикирлерди күтүп калабыз. Жакшы, ыраазычылык билдиребиз. Сиздер дагы алдыда дагы коюп жаткан максаттарыңыздарга, кинолорго ийгилик каалайбыз. Дайыма ушул кыргыз киносун бийик деңгээлге көтөрүп жүрө бериңиздер, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Ар дайыма таңды биз менен тосуңуздар. Биз сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү үчүн болгон аракеттерди жалпы биздин жамаат менен жасай бермекчибиз. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө саламатта болуңуздар. Сак саламатта болуңуздар.